Ассалому алейкум, Ош Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин жамаат жана ошондой эле жылкы сүйүүчү саяпкер чабандоз балбандар. Биз чыгарылышыбызды улантабыз. Бул чыгарылышта сиздерге ноокаттан салам айтабыз. Тактап айтканда, бүгүн Кыргыз Ата айыл өкмөтүнө караштуу Борко айылында турабыз. Борко айылынан дыйкандардан жакшы өспүрүм кунан сатылат экен. Сиздерге маалыматын алып жеткирип өтөбүз. Андыктан экрандан алыстабаңыздар. Дыйкандарга сиздерден болгону лайк болсун. Ушул тай сатылат экен эми мына, андыктан алыстабаңыздар бизден. Азиздан экен. Азиз, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Иштер жакшыбы? Жакшы, ака. Ушул өспүрүм сатылат жаныбар. Ооба, ушул. Сүрөт го турушу, сүрөт. Кааласа. Бул баштаганда эле туяктарынан баштабайлыбы? Төрт казыгы кандай? Төрт казыгы жакшы, ака. Эч мындай ишик эмелери жок. Бир жеринде, ошо аркасында кичине баягындай томугу бар. Томугу барбы? Мындай иш. Азыр аны көрсөтүп берем. Так, а мына ал экен, ичинен. Жок, мына алдыңкы туптун аркасында кичине томук бар. Алдыңкыдабы? Ол денси, мына ал экен, а? Мына ушу томугу бар. Анан мына жерин азыр алып чыгып келатканда үркүп сыйрып алды. Сыйрып алдыбы? Көз алдымда эле болду. А мына жеринде кичине ушу. Бул азобу же минилгенби? Кичине кичине минилген. Кичине кичине минилген. Баягындай жолун таба элек. Бастырчы эми нарака, мындай баскында байкабайлыбы? Жаш кандай болуп калды ошондо? Жашы 2 жаш. Кунан. Кунан. Кайтарып бияка. Мына жамбаштарын да байкап туруңуздар. Болду, болду эми. Колго жоош элеби? Тишин ачып көрсөтүп койбойлубу эми, мындай кунан болсо. Мына тиштери. Тиши. Билгендер шартында. Мына көкүрөктөрү. Бардыгы жакшы. Порода кандай болуп калат, порода? Порода ошо Россия. Россия. Сыны жакшы экен, а? Мына жамбаштарыны каяктан, Россиядан келген. Россиядан келген. Энчи тай. Эми дыйканчылык да бул, а? Канчадан бери кармайсың? Колго жоошпу, минилип үйрөтүлгөнбү, үйрөтүлгөн эмеспи? Минилип үйрөтүлгөн. Минилип үйрөтүлгөн. Бирок жакшы жолун таба элек. Жолун таба элекпи? Иштер менен болуп, баягындай сүрүп мине элек мен. Эми миниш керек муну. Миниш керек. Жолун Азыр бир таптырып. Минибен көрсөтөт болсо. Бир минип дагы көрсөтүп койсо жакшы болот эле, мындай энчиге издегендерге. Токточу, мындай дене мүчөлөрүн Мына жаңы кайрадан тартыңыз. Туяктарынын артынан. Өтө жоош. Мына жамбаштарын секин бастырчы, мындай жамбашын дагы көрөлү. Бою канча чыгат, бою? Бою ушу 1.60ка барып калат. 1.60тын тегереги, э? Так. Жеп ичиши баардыгы жакшы. Ден соолугу, жеп ичиши эч айыбы жок. Жок, айыбы жок. Ошондо Жакындан тартып көрсөтүң. Колго жоош эле, жеп ичиши жакшы, а? Бир минип көрсөтүп койбойсуңбу, Нурсейит, анда? Мынакей. Ана озур чыгып жатканда салып алды. А, мынакей минип Нурсейит. Мына минилиптир да эми, а? Кайра кайтарып. Буруп буруп. Ошентип эми мына кичине буроолорун узак узактан үйрөнүш керек да. Узак узак минип үйрөтүш керек. Миниш керек. Жакшылап. Бул азыр унча минилбей атпагы. Жем жейби, жебейби азыр? Жем жейт кичине. Така жок экен, а, азыр, а? Аланын элек. Мына басыгыны көрүңүздөр. Кунанды дыйкандардан чыгып атат. Эми баасы канча, Азиз? Баасы 200. Баасы 200 миң сом. 200 миң. Кеми барбы? Кичине эме кылабыз эми. 200 миң сом кеми бар экен. Андыктан эми кайсы номерлер менен байланышса болот? 77 менен. +9 96 777 менен. 09 09 00 00 04. 04. Наракка бурсаң эми. Мынакей, көрдүңүздөр, туугандар, калган маалыматты ээсинин өзүнөн аласыздар. Биз ушуну менен бүгүнкү чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар.